Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу мекендештер, агалар, эжелер, бир туугандар, амансыздарбы? Көп эже карындаштар, чоң агалар мага жазып чалышат эле: каяктан бир WhatsAppка кире турган, связьга жакшы, Ютубка кирип, Ютуб көрө турган телефондор алсак болот, ишеничтүү адамдардын номерлерин берчи, ушундай нерсе тарттың беле депчи. Туугандар, кудай кааласа, мына Атабек жана Хумайдин агаларыбыз өзбек кыргыз ортосунда ушундай ынтымактыкты, биримдикти кылышып, Азия Стор аттуу ушундай аксессуар саткан, телефон саткан чакан дүкөн иштетип башташты. Кудай кааласа, бүгүндөн баштап ишке кирди. 9дан 10го чейин келсеңиздер болот. Метро Маринонун бешинчи выходу мына, туугандар. Ушул Маринонун бешинчи выходунан чыгып эле, эч жака кайрылбастан, туугандар, 5 метр басканда мына «Маринский пассаж» деп жазылып турат. Ушул главный выходдон киргенде эле где-то бир 100 метр басканда килтейип көрүнүп турат. Ошол МТСтен, Связнойдон, Мегафон, Билайндардан телефондорду алып жүрөбүз, башка башка жактарданчы. Ошондой эле телефондор, туугандар, ошол берген гарантияны беришет. И булар, туугандар, аларга окшоп, башкаларга окшоп көп кошушпаптыр. Чындыгында жаңы ачылгандыгына байланыштуу өтө аз кошуптур. Азыр көрсөңүздөр, ценаларын көрүп шок болосуздар. Максималдуу түрдө өзүбүздүн кыргыздардын, өзбектердин группаларын таратып коюңуздар, биримдигибизди көргөзүп коелук, туугандарым. Көргөзөм азыр, жүрүңүздөр, туугандар. Бул жерге келсеңиздер, чынында эми келгенден кийин чай пай ичип кетиш керек болуп калат. Бишкек бар экен, дагы башка башка чайканалар бар экен. Могу жакта такси парковка бар, туугандар. Мына ушул жолдун экөөсү 150 рубль парковкалар. KFC бар могу жакта. Кыскасы, толгон токой нерселер бар. Жүрүңүздөр. Мына бул жерден киребиз. Могу жерде бир 10 мүнөттөй сыртта турдум. Бул жерде мен орусту мындай көрбөдүм да. Могу жерде бир эле орус аял турат. Толук ошол мигранттар экен, чындыгындачы. Толук ошол Азиядан келген мигранттар. Сүйлөшө турган мигранттар да. Менин тилиме түшүнө турган мигранттар. Оң жакта Перекрестик, Азия Стор. Мына ушул жерге келип каалаган телефонуңуздарды алсаңыздар болот. Мындай айтканда, караңыздар, чоңдугу мындай чоң да, как Билайн, как Теле2, как бир связной катары эле мындай серьезный жерге ачыптыр. Чындыгында көрүп кубанып отурам. Кечээ күнү видеодо эле айттым, мындан 5 жыл алдын ушундай ачкан биздин мекендештер, ушундай замандаштарыбыз аз эле. Барган сайын мына өнүгүп өсүп, жылдан жылга ушуга окшогон чакан бизнес кылган агаларыбыз көбөйдү. Жүрүңүздөрчү. «Добро пожаловать» дейт. Молодец. Заман өнүккөн, караңыздар. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Атабек ака, ден соолук жакшыбы? Рахмат, алтасызбы? Кудайга шүгүр. Алхамдулилла. Муйдин ака, кандайсыз? Жакшы, Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Иштериңиз болуп атабы? Жакшы келдиңизби? Алла ыраазы болсун. Чындыгында өтө жакшы баштапсыңар. Насип. Биримдик, ынтымак ар дайым ортодо боло берсин. Иншалла. Мени эң бир сүйүндүргөн, ака, могу авиакассаны ачканыңар болуптур. Акыркы учурда могу экөөңөргө деген айтайын. Алдагандар аябай көбөйдү. Каяктагы Телеграмдагы группалардан номер алышып, 20 миңге, 30 миңге күйгөндөр көп болуп атат мага. Чалышат, анан эч нерсе жардам бере албайбыз да. Алла ыраазы болсун. Bizga kelasizlar, aka, aviakassamiz ham, telefonlarimiz ham arzon narxda. Boshqa joyda hozir akam aytadi, narxni ham ko'rdi. Bo'ldi. Inshaalloh kelasizlar o'zimiznikilar. Жана ошондой эле бизде авиакассабызда онлайн алып беребиз. То есть келиштин деле кажети жок, өзү биз ушул жердебиз, биздин офисибиз ушул жер. Кудай буюрса, көрүп алдыңыздар. Числосун айтасыңар, багаж без багаж, биз онлайн алып берип, акчасын которосуңар, биз онлайн жөнөтүп беребиз. Ишеничтүү. Бүт баарын ишеничтүү, биз ушул жердебиз, иншалла. Ишиңерге ийгилик. Видеону Рахмат. баштабай туруп айтайын. Биздин каналдан келгендерге эмне подарка кыласыңар? Буюрса, Sizdan kelganga inshaalloh telefondan ham tushib beramiz, stiklo chiqonlar, naushniklar qilib beramiz. Алла ыраазы болсун. Баштан баштайлык жүрүң. Алла ыраазы болсун. Атабек ака, мага байкындайлар көп болот да. Чоң эжелер чалыпчы. WhatsApp, YouTube'га киргени, үйдөгүлөр менен сүйлөшкөндү, жакшы телефон барбы, номерин бер дейт мага. Эми силер номериңер берем. Кудай буюрса, номерибизди астына калтырып коебуз видеонун. Бизде телефондор, любой телефон бар, Кудай буюрса, мына бюджетный телефондон баштап, мына баасын көргөзүп койсоңуздар. Жакындатып Үч миң көргөзүп эки жүздөн баштап и дальше уже айфондорубуз 120 миңге чейин буюрса. Өзүңүздөрдүн кандай зарылчылык керек, кандай, кимгеди, бирөөгө камера керек, бирөөгө процессор оюнга керек, таксиге мощный навигатор керек, катыбай турган процессор, жакшы, күчтүү телефондор керек. Ошонун баары бизде бар. Ким кандай телефон издесе, кудай буюрса, биздин магазинибизге келип табып, ошого ыраазы болуп алып кетет деген ойдобуз. Ошого биз кызматтабыз, кудай буюрса. Могул жерде мен айфондорду көрбөй турам. Айфондорубуз буюрса жаңы келет. Ага биз жаңы ачылгандыктан, эми витрина коюп, айфондорду эми өзүнчө алып келебиз. Складда деги эле любой телефон бар. Ааламда кандай телефон болсо, бизге онлайн чалып, заказ таштап койсо, биз сразу бат жооп беребиз, бааларын айтабыз. Келишип туруп, жарым сааттын ичинде заказдан кийин келип алып кете беришет. Айфондорду дагы азыр деле? Дагы любой телефонду, абсолютно любой: Honor, Huawei, iPhone, Redmi, деги эле баягы кнопочный нокиялар бар эле, ошодон бери кудай буюрса алып келип беребиз. Бул кандай телефондор азыр? Бул Realme деген телефон, S55. Бул жаңы чыккан, кытайлардын эң алдыңкы моделдери. 16 500, а? Телефон 16 500. Булардын памяти 8 гигабайт оперативка и 256 өзүнүн нак памяти. Бул күчтүү телефон, бирок баалары дагы баягындай космос эмес да, элге ыңгайлуу. Биз атайын ушундай, биздин магазинде баалар мындай: кандай гана адам келбесин, кудай буюрса, ошо өзүнө ылайык, каражатына жараша, өзүнүн телефонду мындай колдонуу мүмкүнчүлүгүнө жараша калган телефонду алып кетет. Түрдүү түмөн телефондор бар экен. Телефон бар, Redmi'лер бар, Poco бар. Биздин көптөгөн телефондорубуз азыр складда. Баарын кудай буюрса ачып, алып келип, бул жерге койгонго аракет кылабыз. Алла ыраазы болсун. Эми биздин мекендештер көп билесиз, эми бир Яндексти бир 70 пайызыны ошо биздикилер ээлеп койду. Навигаторго катып алган жакшы телефондорду сунуштаңызчы, өзүңүз билесиз да эми сиз. Ушул жерде мен айтып кетейин, буга чейин өзүм да такси кызматында иштеп билем да. Айтыңчы. Ошо биз таксист туугандар көрүп аткан болсо, мына, ишеничтүү түрдө айтып кете алам: Redmi Note 12 жана эң эле кеминде Redmi 12ден өйдө моделдерди алып кетсе болот. Навигаторду иштетпейт, Яндекс Такси Про катыбайт, то есть таксисттердин керектелүүчү кубаттуулугу телефондо полный жооп берет. Бул ишеничтүү түрдө айта алам. И мунун ичинде өзүнүн чехолу, стеклосу полный комплектте болот. Зарядниги? Зарядниги, быстрый зарядкасы келет. Бир телефон алат, ичинде полный нерсеси бар. Дополнительно чыгым кылып, чехол, стекло аларды алып отурбайт, комплектте. Эми Redmi бул, өзүңүздөр билесиздер, жакшы компания, мындай ишеничтүү да, канча жылдан бери. Эмеде. Redmi'ни өзүм дагы колдоном. Анан бир досум айтып калып, Посонунан мактап калды да. Poco. Камерасы жакшы экен депчи. Бунун камерасы жакшы, батарейкасы жакшы. Баягы PUBG ойнойт туугандар ойнойт го. Ошого бул күчтүү телефон. Баасы бизде арзан. Деги эле башка магазиндерге салыштырмалуу, мына, ДНС, Мегафон, Билайн бизде арзан да баалары, кыйла эле. Разница 2000ден 5000ге чейин. Болбосо ошол эле телефон, ошол эле марка, ошол эле гарантия. Ошол эле гарантия. Ошол эле телефондо эч айырмасы жок. Алар деле ошол биз алып келген жактан алып келет, прямой поставка алып келебиз. Буюрса, ошо мына бизге келесиздер, ыраазы кылганга аракет кылабыз, кызматтабыз. Алланын ыраазы үчүн, Алла ыраазы болсун. Чындыгында, туугандар, айткандай эле, ошол башка жактан деле аласыздар. Өзүбүздүн мекендештерге келиңиздер, мына, көргөзүп берип атабыз колдон келишинче. Машинкаларыңыз бар экен, а? Буюрса, баягы турмушта деги эле керектелүүчү нерсе, мындай первой необходимость деп коет го, электроника боюнча да: телефон, наушник, чехол, колонкабы, наушниктерибиз бар моундай сонун, беспроводной чоң наушниктерибиз. Эми деги эле мына могул жакты тартсаңыздар, машинканын түрү, мындай номерлер, машинага коюп кое турганчы сааттарыбыз бар. Эми бүт эле нерсе бар. Мындай каалаган бытовой электроника боюнча аракет кылып атабыз. Көп нерсе. Бул дагы азы, буюрса, толук ачылгандан кийин дагы товарыбыз, ассортимент көбөйөт. Мына могул жакта дагы өзгөчө телефондор бар экен, караңыздар. Булар эми жаңы чыккан Булар телефондор. жаңы Кандай? чыккан телефондор. Ошо жаңы марка. Быйылкы. Чөнтөк баап, мындай жаштарга, бизге окшогон балдарга кандай телефон сунуштайсыз? Эми Сүрөт мүрөткө түшкөнү, мындай бюджетный кандай телефон бар Бул азыр? жакта эми баягы дело вкуса дейт го. Кимге кандай телефон жаккан болсо, бул бүт телефондорубуз бүт стандарттарга жооп берет да. То есть баарынын камерасы жакшы. Бир линейкада эки үчтөн модели болот. Мисалы үчүн, мына Samsung, Samsung A54, 34, 24, 14. Чем чоң болуп кеткен эмеси, процессорлору күчтүү, күчтүү, күчтүү болуп кете берет. Ар ким өзүнө керектүү, жана айтып кеткендей эле, кубаттуулукта телефондорду бюджетине ылайык табып алып кетет да бизден ушундай. Могу А30дардан аябай жакшы чыккан. Убагында мен дагы телефон алып сатып жүргөм, жалп болбойт эле. Эми булар бюджетный вариант. Samsungдун эң бюджетный варианты бизде 9000 турат. Башка жактарда 11, 12 миңден сатышат экен. Эми биз көрдүк, буюрса, өзүңүздөр келесиздер, бааларды көрөсүздөр, салыштырасыздар. Эми азыр интернет өнүккөн мезгил, баары карап, өзү билип эме кылгыла. Аябай жакшы видео болот деген ишеничтемин. Группадан группа таратып, лайк басып, комментарий жаза кетиңиздер. Колонкалар боюнча канчадан баалары? Колонкалардын баалары так жазылуу. Могу чоң колонкабыз 3200дөн, 3200дөн. Булар 2000. 2300. Ошентип ылдый ылдый болуп. Массажныйлар? Массажныйлар бар. 2000 сомдон экен, а? Майда 1350 сом. 1350дөн экен, 2000 сомдон. Мен Кыргызстанга дагы жөнөттүм. Аябай сонун массажник чыныгында. Бир ачып көргөзбөйлүкпү? Мен бир Ачалы. постоянно эле ушул Ачып берейин. массажныйды мактайм да. Бул сонун нерсе. Э, мен үйдө бар да менде. Келиң, мына отуруңуз. Үйдө менде бар да. Бул 2000 сом баасы. Сразу баасын айтып кетейин, элдерге баасы кызык да. Бул эмне массаж десеңиздер, бул мындай электрический массажер. Бул жагы жанат, моундай болуп иштейт. Бул жакта насадкалары бар. Келсеңиз. Мына, туугандар, караңыздар, могул жактан көргөзөлүк. Баягы үйдө массаж кылып кой дегеш жок да. Эй, машинага салып алсаңар дагычы, мындай кылып массаждайт. Баягы белиң отура берип уюп калат да таксиде, башкада. Кээ бирөөнүн сидячий работасы да, баягы иштегендер бар да отурупчу. Ошону 12 саат отуруп иштесең, белиң кандай ооруйт. Ушуну ошо иштен кийин колдонуп, бир 20 мүнөт, 15 мүнөттө. Муну көп баягы колдонбогон адам эле койчу дейт, кой, массаждын кереги жок дейт. Бир колдонуп көргөн адамга бул аябай керектүү. Сонун. Компактный да бул, алып алса болот. Наборлору дагы бар. Ошондой, мунун көптөгөн мындай эмелери бар, насадкалары. Бул буттун сөөгү, кол, шея, баш, полный жака универсальный массажер ушундай. Анан буну заряды бир 4 күн, 5 күн, бир жумага чейин жетет. Бир толо кылса, бир 4-5 күнгө жетет смело, күндө колдонсо. Көп деле кетирбейт өзү заряд. Мен күндө колдонбоймун. Бир колдонгондо бир 4 күн, 5 күндө бир колдонгон, бирок 10-15 мүнөт жөн алат. И ошо эсимден чыгып калды чындыгындачы, жакшы кармай заряды. Ошондой. Мына ушундай, туугандар, наушниктер көргөздүмбү? Мына моундай наушниктер бар экен, караңыздар, чоң чоң наушниктер. Булардын баалары канчадан болуп калды? Баасын жазбапсыңар. Булардын баалары 2000 рубльдан. Биздин, сиздердин каналдан келген подписчиктерге буюрса скидка кылып беребиз. Бир аз, а? Бул мында мактай кетейин, бул наушниктер азыр айфондо AirPods Pro Max деген бар го, чоң мондай ак, ошонун аналогу да. Ошонун эмесиндей чыгарган, мындай сырты окшош, бирок ичи эме эмес. Бул Хоко деген фирма, Кытайдын премиум фирмасы болот. То есть бул эч кандай бир подделка эмес, бул просто ошо дизайн окшош. А так угулуштары ичинде аукс менен, блютуз менен, флеш карта менен жана башка подключениялары бар ушундай. Метро менен каттап иштегендер анан Метрого аябай жакшы, шумоподавление. Баягы метронун ичине кирдиң, кино көрөсүң, музыка угасыңбы, сырттагы шумду угузбайт да, жакшы да. Эс алып, метронун шарак шурагын көрбөй эс алып кетесиңер. Жаш, мындай мен курактуу балдар залга барганын аябай көп көрөмүн. Мына алып алыңыздар, өтө жакшы, өтө жакшы. Моундай AirPodsторуңуз бар экен, мива. Жана ошону эле айтып кеткен, Хумойден айтып кеткендей, ар бир алган телефондорго буюрса бизде подаркаларыбыз бар. Стекло менен чехол бекер чатап беребиз. Насип келганingizdan keyin стекло, чехол, наушнигimiz подарка sizdan kelganga и скидка qilib beramiz, yanada bundan ham tushirib beramiz. Xudo xohlasa, kelingizlar, nasib yaxshi telefonlar olib ketasizlar. Yaxshi mahsulotlarimiz toza, оригинальный, ishonchli. Manzillarimizni aytib o'tdik. Xudo xohlasa, kelasizlar. Aviakassalarimiz ham bor, yaxshi narxda telefonlar, hammasi zo'r. Nasib kelsalaringiz bo'ldi, xudo xohlasa, xursand bo'lib ketasizlar. Азыраакта эле мен келгенде бирөөлөр менен сүйлөшүп турган экенсиңер, могу өтөдөн 2000 сом кымбат калган экен, а? Shunday, 2000 so'm qimmatga bo'lgan ekan. Башка самолетте кете экен десем, ошол эле самолетте кетет экен. Алсаңар, туугандар, арзаныраак кылып беришет, ишеничтүү адамдар. Nasib kelasizlar. Бул жакта эми держательдер, шнурлар бар экен, мына, туугандар. Эл көп, Бул ооба. переходник. Баягы айфондордо азыр эме чыгат эмеспи, Lightning, бир эле эме, зарядка сайса, наушник сая албай калгандар бар да, мисалы үчүнчү. Ошондойго бул переходник да, ушуну саят, обычный наушникке саят и эме кылып кете берет. Ар кандай баада бар, бюджетный варианттары бар, 300 рубльдан өйдө. Зарядниктин түрү бар экен. Зарядниктин түрү бар, быстрый зарядкалары бар, чехолдор. Баардык телефонго чехолдор бар. Буюрса. Стеклодон жармаштырып бересиңер. Стекло чаптап беребиз. Жөн келсе дагы стекло жармаштырып бересиңер. Жармаштырып беребиз, буюрса. Айфондун могу чехолдору бар экен, оригинал чехолдору бар экен. Мына эми азыр хит болуп атат окшойт, ошого окшогон чехолдор, мына, өзгөчө чехолдор бар экен. Туугандар, ишиңерге ийгилик. Рахмат. Ар дайым элдин кызматына боло бергиле, ар дайым элди ынтымакка чакырып. Inshaalloh. Мен чынында кубандым, акалар. Nasib. Juma kun kelsa, juma kun bekor. Стекло bekor yopishtirib beramiz, наушник bekor beramiz. Juma kun kelsa, har juma shunday. Nasib. Сиздердин подписчик болобу? Hech narsa kerak emas. Farqi yo'q u. Puli kerak emas, bepul. Shunday kelasiz, bekor yopishtirib beramiz. Эгер бизден телефон албасаңыздар деле, жөн эле мен ушу стеклом ушундай болуп калды, сынып, эми ар кандай болуп калат да, ушундай болуп калды деп, жума күнү келсеңиздер, буюрса, жумалардын күнүнүн бири Урматына. Ошого бекер эле, жөн эле, бизден эчтеке алыштын деле кажети жок. Мына. Просто эми баягы биз ачылыш, элдин кызматындабыз деп атабыз. Бизден кызмат ошол болсун, ошо, буюрса. Болуп турганда, туугандар, группадан группа таратып коюңуздар. Чындыгында көз кубанткан видео болду окшойт. Ар дайым ынтымагыбыз бекем болуп, тынччылык, аманчылыкта, дружный болуп жүрө берелик. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, туугандар. Сиздерге да чоң рахмат, ушу элдин Ийгилик, эмесин кылып, Эл менен элбиз да, кызмат биз да. кылып, сиздерге да Алла ыраазы болсун, ишиңиздерге ийгилик. Болуптур, тынч болгула, аке. Рахмат чоң. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, Сүйүн аганын номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет. Чыкпай туруп, черныйдан, базадан текшерип берет, туугандар. Издегендер болсо, мына, скриншот кылып калыңыздар анан.